Жакшылап эме даярдап, процедура боюнчабы? Адахан Кисимович, сизге. Рахмат. Ошол маселе талкууланып башталганда эле биринчи сунуш түштү да. Ошо келген ирети менен эле добушка коюп отура берсек, ошондо эле чечилип калмак. Добушка кандай болуп коюлушу керек? Кийинки жумада булар өзгөрүп кетпейт, бул өзгөрүлүшү кыйын. Муну өзгөртүрүш үчүн кожоюндардан сураш керек. Кожоюндары чет өлкөдө жүрөт. Аристин кожоюндарынын бүт баары чет өлкөдө. Акча бере турган инсандар дагы ошол жакта жүрөт. Азия өнүктүрүү банкы деп атат. Азия өнүктүрүү банкы менен маселени чечиш үчүн Манилага барыш керек. Мына, Нарын областындагы таза суу долбоорун ишке ашырып аткан ошол Азия өнүктүрүү банкы, алардын кеңсеси Манила шаарында, туурабы, Аристин айымы? Жок, Азия өнүктүрүү банк, бул Дүйнөлүк банктан алып атабыз. Эми мен сизден сураган жокмун да. Бул кишинин айтуусу боюнча Азия өнүктүрүү банкы менен иштеп атат Нарындагы таза суу долбоору. Азия өнүктүрүү банкы кеңсеси Манилада. Мен ошону айтып атам. Анан маселенин баардыгы ушундай айтылып кетти. Бюджетке кирип калган деп шашылыш түрдө бизди кыйнап койду деген сөз угулду. Эгер туура көрсөңөр, бул бюджетке кирип калган акча экен. Бюджетке кирип калган акчаны өкмөткө тапшырбай, эмне үчүн биз Ариске тапшырып атканыбызды эми мен ачык айтып коеюн, жигиттер. Бул баягы пулду адалдоо да. Бул жанакы Аристин ичине кирип алган беш алты киши бар, ал жакта өздөрүнүн кишилери бар, жетекчилери бар. Булар кыргыз өкмөтүнө караганда ошол жактан келгендерге көбүрөөк отчет берет, ошолордон көбүрөөк көз каранды. Кыргыз өкмөтүнөн көз каранды эмес булар. Мен биринчи сүйлөгөндө сунуш киргиздим: муну четке кагалы. Эмне үчүн? Кесиптештер, туура түшүнгүлө. Ушунусун мындай кылалы, кийинкисин антпегиле, кийинкисин антпегиле деген менен биз үчүнчү долбоорду колдоп берип атабыз. Кийинкисин антпегиле менен мына кечээки 80 миллион долларлык кредитти дагы макул, кийинкисин да антпегиле деп башынан сылап коюп колдоп бердик. Эми мунусунда дагы кийинкисин да антпегиле. Кийинкисинде эмес, булар 10 жылдан кийин деле ушундай кылат. Эгер могу министрдин орун басары, ар бир сүйлөгөнүңүздө эле өзүңүз өзүңүзгө бирдеме тилеп алат экенсиз да, адистердин баары, мыктылардын баары Ариске кетип калган деп, анда мен сунуш киргизейин: Аристи кыргыз өкмөтү кылып дайындайлы, келгиле. Эгер баш иштегендердин баары ошол жака кетип калган болсо, баш иштебегендердин баары министрлер кабинетинде отурган болсо, алмаштырбайлыбы ордун? Кандай дейсиз, кандай дейсиз? Адахан Кимсанбаевич, бул деген ар бир өзүнүн тармактары бар. Ошол тармак боюнча, билесиз, булар Аристе айлыктары орточо, буга чейин айтып атпайсызбы, 3-4 миң доллар, андай жок. Аристерге бир тескеме бар. Жок, бир ошону бир ага чейин жетем, Адахан Кимсанбаевич. Ошол боюнча эң орточо 65 000 сом алат. Бул 65 000дин ошонун 20 пайызын төлөп берет. Ошо где то 50 000, 60 000 сомго чейин алышат. Анан ушул жакшы адистер, чындыгында баягы проектте иштегендер ушул кичине акча таба алайлы деп ошо Аристе иштешет. Анан сиз айтып атпайсызбы, ушу 50 миллион доллар, бул деген азыр бюджетте каралган эмес, бул жаңы проект. Кечирип кой, кечирип кой, кечирип кой, кечирип кой. Сиз ушу бюджетте Токто, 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 кечигип келдиң, токто. Бюджетке кирип калган деп Аристин өкүлү, сиз айттыңыз, туурабы? Мен айткан жокмун, сиз айттыңызбы? Бул, мен тактап кетейин, бул Дүйнөлүк банктын портфелинде, Дүйнөлүк банктын. Бюджетке кирип калган деп айттыңызбы? Жок, бул Минфиндин бюджетин биз айта албайбыз да, бул Дүйнөлүк банктын портфелинде кирген. Көрдүңүзбү, Чыңгыз мырза, ушул бөлмөдөн чыкпай атып эки жолу калп айтышып атат. Адахан Кимсанович, уруксат берсеңиз. Кое тур, кое тур, Руслан, кое тур. Эми караңыз, мен ар бир оозуңардан чыккан сөздү жазып отурам. Бюджетке кирип калган деп шашылыш түрдө даярдап койдук деген сөз чыкты бул айымдан. Уктуңуздарбы баарыңыздар? Күбө болдуңуздарбы? Эми көрдүңүзбү, заматта башка түшүндүрмө берет. Адахан Кимсанбаевич. Руслан, шашпачы, айланайын. Тартипке эме чакырам. Өткөндө эле сен министр айтпадыбы? Министр, кое турчу, айланайын. Сиз эме, мындай эме, сабыр. Ошондуктан биз эгерде өзүбүздүн позициябызды бекем кармайбыз десек, булар да көнүп калды. Макул, кийинкисинде андай кылбай кылгыла, жакшы балдарсыңар, акылдуусуңар, койгула, антпегиле деп, кийинкисинде оңдоп келебиз деп булар убада берет, оңдобойт. Мына ошондой менен Баткен областындагы дал ушундай позиция менен азыр. Былтыры үйлөрү күйүп кеткен 128 үй бүтүндөй жараксыз болуп отурат. Былтыры Тажикстан менен болгон коогалаңдагы күйгөн үйлөрдүн 128и жараксыз болуп отурат. Анан айтып атат, эмне үчүн десе, кыргыз өкмөтү жооп берип атат, администрациясы жооп берип атат. Эми буларды түрктөр келип берген эле, биз түрктөргө кантип айтабыз деген жоопту берип атат. 128 үй жараксыз бүгүн. Азыр Баткен областына дагы 50 миллион долларды алабыз дейт. Ошол 50 миллион доллардын канчасы айлыкка кетет? Баягы бешинчи компоненттин башын чыгарбадымбы мен сиздерге? Айлыкка кетет, аудиторго кетет, кийинки консультанттарына кетет. Биз, Чыңгыз Азаматович, принципиалдуулугубузду көрсөтүшүбүз керек, дагы четке кагышыбыз керек. Бул келишим, эгерде аларга айырмасы жок ким аткарат, биз 100% кыргыз өкмөтүнүн мойнуна жүктөлгөн келишимди алып келсин дагы, ошондо биз колдоп берели эки кол, эки бутубузду көтөрүп. Түшүнүктүү, Адахан Кимсанбаевич, рахмат чоң.